Үчүн жаштыгын Урматтуу агалар, биз менен жолугушууга кош келдиңиздер. Келген кадамыңыздарга гүл бүтсүн. Кандай максат, кандай тилек менен келсеңиздер, ошол тилегиңиздерди аткарышка Жараткан бизге күч кубат берсин, акыл эс берсин. Эң негизгиси, Аллах бизди напси менен шайтандын азгырыгынан коргогон болсун. Элди дагы, бизди дагы ошодон коргосун. Эгер курамында эмес, бүтүн Кыргызстанды сүйлөгөн сөзүнө туруштук берген микрофондорду дагы табыш кыйын. Ар жерде ушундай болуп турат. Рахмат. 11 күнгө кечиктик. Башка партиялар алга кетип, чуркап кеткенден кийин биз турдук дагы, 9-сентябрда гана сотто далилдеп, 10-сентябрда баш аягыбызды жыйып, кечээ мына 11-сентябрда, 12-сентябрда баардык ишибизди токтотуп, биринчи алгачкы кадамыбызды Өрүк Зарлоо ушул Баткен жергесинен баштап, андан ары карай кетебиз. Азыр эми аксакалдаштырып бергенде биринчи сөздү Исхак Абсаматович Масалиевке берели, кыдырата келе беребиз. Рахмат. Урматтуу калайык калк, мен Масалиев Исхак Абсаматович, Кыргызстан Коммунисттер партиясынын жетекчиси. Быйыл биздин партиябыз шайлоого катышпайбыз деген чечим кабыл алдык. Андан соң Адахан Кимсанбаевич чакырып туруп: «Исхак аке, менин жанымда турбайсызбы, мен менен чогуу күрөшкө чыкпайсызбы?» — дегенге мен макулдукту бердим. Себеби бүгүн бирок, Адахан, дедим, мен бир гана талабым бар: мен Коммунисттер партиясынан эч качан чыкпаймын дедим. Чыккан эмесмин, чыкпаймын. Башка партияларга караганда бүтүн Кыргызстан элдик партия, түзмө түз элдин доосун алат, элдин колдоосун табат. Ошондуктан мен, коммунист Масалиев, бүтүн Кыргызстан тизмесине кирип, Адахандын жанында 4 октябрда сиздерден колдоо суранып атам. Колдоп бериңиздер, бийликке барабыз, иштеп беребиз, таза иштеп беребиз. Ассаламу алейкум, урматтуу ноокаттык туугандар. Жакын арада төртүнчү, башкача айтканда 4-октябрда, бул элдик тандоо. Ошол күнү бул бүтүн Кыргызстан партиясынын тагдыры эмес, жалпы ушул жерде отурган жалпы Кыргызстан, кыргызстандыктар үчүн ошолордун тандоосу болот. Бүгүнкү күнү, ошол күнү адал менен арамды, ак менен караны, абийир менен акчанын күрөшү болуп жаткан учурда мен толук ишенем, ноокаттык туугандар үлгүнү көргөзүп, бүтүн Кыргызстанды жеңишке жеткизет деген ишеничтемин. Бүтүн Кыргызстан партиясынын бул катарында жаштар менен тажрыйбанын айкалышы төп келишкен партия деп билемин. Ошондуктан эң негизгиси, бүгүнкү жетпей турган, элге үмүт бере турган, жарык бере турган, ишенич бере турган бул бүтүн Кыргызстан. Ноокат эли, бар болуңуздар, 4-октябрда жүрөгүңүздөр менен, ар намыс, абийир менен бүтүн Кыргызстанды шайлооңорго чын жүрөктөн ишеничтемин, мен ишенемин. Рахмат сиздерге. Урматтуу меймандар, кана баардыгыңыздар бир мейман достугубузду билдирип, ушул келген меймандарга туруп бир кол чаап коюңуздарчы дүркүрөтүп. Бүтүн Кыргызстан, бүтүн Кыргызстан жашасын, бүтүн Кыргызстан! Туугандар, мына буга чейин мени үч жолу ушул жерден депутат кылып шайладыңыздар. Мен ойлоймун, мен да сиздер үчүн кызмат кылып бердим кызматтарымды. Акыры мына акыркы ушул жыл келип, мен бүгүнкү күнү ушул бүтүн Кыргызстан партиясы менен күрөшкө барып жатамын. Мен ишенемин, Кудай буюрса, ушул Ноокат районунун Көк Жар аймагында, бул жерде жети айыл өкмөт бар. Кайрагачы Бел айыл өкмөтү, Көк Жар айыл өкмөтү, Найман айыл өкмөтү, 12 Бел айыл өкмөтү, Төлөс айыл өкмөтү, Кулатов айыл өкмөтү, Ынтымак айыл өкмөтү. Ушул жерден биз ойлойбуз, жакшынакай добуш алып берип, Биз өзүбүздүн салымыбызды бүтүн Кыргызстанга кошобуз деген ниетибиз бар. Бүгүнкү шайлоо бийликтин партиясы менен күрөшүү шайлоо. Бүгүнкү шайлоо байлардын партиясы менен күрөшүү шайлоо болуп атат. Дагы бир ирет жолу бүтүн Кыргызстанды акчасы жок эле, сүрөттөрү жок эле, эч кандай баннерлери жок эле биз добуш беребиз, туурабы? Кудай кааласа, биз, сиздер бизди колдой берсеңиздер, биз сиздердин айткан ишиңиздерди, биз өзүбүздүн айткан убадаларыбызды сиздерге аткарып беребиз. Биз асмандагы айды алып беребиз деп айтпайбыз. Биз колубуздан келген, билимибиз жеткен иштерди биз бүтүрүп беребиз деп айтып кете алабыз. Рахмат сиздерге. Кудай кааласа, бүтүн Кыргызстан жеңет, туурабы? Суроо. Адакан энем, бул каалоо экен, сага ден соолук, иштериңде ийгилик, эл сен тарапта, биз сени мененбиз. Аллах сага жар болсун, акыйкат эл тарапта, сен тарапта, өзүң сак бол дейт. Аллах сени өз панаасында сактасын дейт. Рахмат, тилегиңизге рахмат. Ушул эле тилектерди мен сиздерге айтам. Андан сырткары саламатсызбы дейт. Адахан байке, эгер сиз ушул партияңыз менен жеңишке жетсеңиз, тиги Садыр Жапаровду чыгара аласызбы дейт. Биз ал жерге жеткенден кийин чыкчу кишилер чыгат, кирчү кишилер кирет ошол жерге. Эгер акчага сатылып, элдер акчага сатылып өкүнгөндөр көп дейт. Өкүнгөндөр бар. Эми шайлоодо сиздерди шайласак билинип калбайбы, билип калат деп коркуп атышат дейт. Аллахтан коркпогон пендеден коркобузбу? Ошол арам акчаны алып алып барып сатып алган майыңыз дагы, сүтүңүз дагы, ошону ичкендер дагы сиз менен кошо ошол арамдыкка кошулуп атпайбы? Токтобойлубу? Мына аксакалдарыбыз отурат, ушу аксакалдарыбызга өзгөчө кайрылам мен. Жаштарга Кудайга шүгүр, инсап берип азыр андай нерсеге барбай калды. Биз аксакалдар сал чатагыраак болуп атабыз. Ушу шорпо кайнаган жерден чыкпай калдык. Бир ичиңе мейиздин ушунчалык харам оокат кирип кетсе, 40 күнгө чейин дуаң кабыл болбойт дейт. Тургулачы аксакалдар, келип бир кесе арам чай ичкен жокмун 40 күндүн ичинде деп келип бата бергилечи ушул жерге. Барбы ошондойлор? Болсун. Болсун. Мындан 5 жыл башта барбы дегенде бүт баары таяк менен жерди чукуп отура берет эле. Азыр бар деген үн чыгып атат. Демек, Аллах бизге ыйман берди. Өзүңүз көтөрүп барган калемдин учу менен туура чечим кабыл алып, келиңиздер, төңкөрүш жасаңыздар. Өзүңүзгө өзүңүз бактылуу болуңуз. Өзүңүзгө өзүңүз ыраазы болуңуз. Өзүңүзгө өзүңүз бата бериңиз. Мен бүгүн адам болдум деп. Мен бүгүн чындыкты тандап алдым деп. Мен бүгүн тазалыкты тандап алдым деп. Мен бүгүн напсимди уттум. Мен ашказан сени укпайм. Жүрөк сени угам, акылым сени угам. Мен акыл сени менен кеңешем деген чечимди кабыл ала алабызбы? Аллах баарыбызга ошону берсин. Куттуу кылсын. Бүтүн Кыргызстандын колдоочулары бүттөн саат көтөрүлө берсин. Түбөлүктүү болсун деген жакшы ниет менен. А мен машинада кетип баратып 4 саат эсиме келди. Тапканың эгиз болсун. Телегейиң тегиз болсун. Тагдырыңа күйсөң эгер, тандаганың 8 болсун деп. Кол чаап, кечээки 17-жылкы шайлоодо Кыргызстанда бир да жерде болгон жок, ушул ноокатта болду. Баардык мугалимдерди жаш балдары менен, неберелери менен айдап барып, стадионго камап коюп, жаап коюп, аким ошол жерде кайтарып отурду, туурабы? Ноокатта эмне түрмө барбы камай турган? Ансыз деле стадионго алып барып камап койбодубу? Балдарыңар, неберелериңер ыйлап атты, бүт Кыргызстан көрүп атты. Суу деп ыйлап атты балдар. Айланайын, уркуя чыккан жер го бул. Кандай дейсиңер? Уркуя чыккан жер го. Ушул бычагын алып мууздайм десе дагы тике караган уркуя чыккан жер го биз. Эмне болду? Акимден корк, айыл өкмөттөн корк, директордон корк. Коркутам десеңер, кайнатаңарды деле коркутуп атасыңар го. Кайненеңер го, титиреп чай деле сурабай калып атат. Эмнеге директорден мынча титирейсиңер? Мен эч акылым жетпейт ушуга. Иштен айдай берет дейсиңер, айдай албайт. Себеп мугалимдерди таппай атат. Мына көчөдө илинип турган сүрөттөрдү көрдүңүздөр. Кимдердин гана сүрөтү турбай атат? Биздин сүрөттү көрдүңөрбү ошол жактан? Жок. Себеп биз столбо кучактабайбыз. Биз көчөдө ошондой болуп илинип туруп, дагы 13 күндөн кийин чөбүңөрдүн үстүндө жабылбайбыз. Биз жалдырап көмүрүңөрдүн үстүндө жатпайбыз. Анча мынча жаңы үйлөнгөндөр керек болсо ажатканасын ороп коюп атат. Биздин сүрөт сиздердин жүрөгүңүздөрдө. Иншалла. Биз элдин жүрөгүндөгү партиябыз. Биз элдин жүрөгүнөн орун алганбыз. Алар 4-октябрда ошо турган жеринде калтырып кое бергиле. Бизди ак батаңарды берип ак үйгө жебергиле. Ак үйдө ак кызмат кылып, элге кызмат кыла турган мыйзамдар менен биз иштей бергенде насип кылган. Биз теледен көрүп атасыздарбы азыр, Кутулдуңуздар, көчөгө чыгып кет. Баардык тармакка реформа жасаш керек дейт. Мен ушуну 15-жылы келип, ушул биздин Көк Жарда айттым беле. Ушул стадиондо мына жерде туруп сүйлөгөнмүн. Кимиңиздердин эсиңиздерде бар? Бар эсиңиздерде? 5 жыл өттү. 5 жылдан бери дал мен айткандай болдубу? Эми ким күнөөлүү? Ошондо дагы айтсам, түшүнбөй койдуңар го, колдобой койдуңар го. Бир артында калбыры жок, мамлекеттик казынага кол салбаган. Мына биз ошол мамлекетте ушунча иштеп, мен сөөмөйүм чөлүк болгон калем албаган жигитмин мен. Калем. Мен завод, фабрика эмес. Себеп биздин улуу муундар, сиздер айткандай. Мына Төрөбай Кулатовду айттым, 40 жыл жетекчи болуп бир жолу аялына ушул тойго машинага мингизип жибербептир. 950 жыл өмүр сүргөн Нух алейхиссалам өмүрүнүн аягында Азраил алейхиссалам периште келип түшкөндө айткан экен, ассаламу алейкум дегенде Нух алейхиссалам түшүнгөн. Демек жандалат экен, кетет экенмин деп. Ушундай болду десе ушундай дейт. Эгер жараткан Раббиң сурады, кааласаң жаныңдагы турган өгүздүн канча кылы болсо ошончо жыл өмүр берейин деп айтып атат дейт. Анан кийин эмне болот десе, анан кийин өлүм дейт. Десе анда азыр ал дейт. Эгерде өмүрдүн ушунчалык кыска экенин билсем дейт, муну ол кепени курмак эмес экенмин деген. Мына караңыз, 950 жыл өмүр сүргөн пайгамбар өмүр ушунчалык кыска болорун билсем, муну ол кепени курмак эмес экенмин деген экен. Суулуу жерди бирөөлөр ала берет ижарага, баягы бир кедейге эч качан суулуу жер тийбейт. Мына ушул адилеттүүлүктү орнотуу үчүн баратабыз, туугандар. Ошол күнгө жеткирсин бизди. Бир бололу, бар бололу, чогуу бололу, аман бололу, бай бололу, ар кандай кырсыктардан жараткан өзү сактасын. Жараткан Аллах Таала өзүнөн башка эч кимге эч качан муктаж кылбасын. Бар болгула, аман болгула. Ийгиликте жолугушалы. Жеңиш иншалла биз тарапта болот. Иннамал му'минуна ихватун деген, албетте бир тууган болсок жеңишке жетишебиз. Ошон үчүн, бирадарлар, силер айыл үчүн ушундай кызмат кылып турупсуңар. Кудай убакыт берсин, урмат берсин, сый берсин, максатыңарга жеткиле, элдин кызматын кыла бергиле. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك السميع العليم. الله أكبر. مقصد жеткиле кем бололу. Алладан тилеңиздер энди. Алладан ак тилеңиздер. Тилеңиздерди берет Алла Таала, көкүрөгүңүзгө калып туруп тилесеңиздер албетте берет. Шуладым деп татка койгондордун өмүрү узун болсун, ырыскысы кең болсун, иманы бакубат болсун, оорубасын, сыркабасын, бала апаттардан кутулган жакшылыгын берсин, жамандыгын бербесин, ниетини туура кылсын. Максатыга жетсин ушуларды мураты. Неме максаты болсо, Алла Таала максатын берсин. Алла өзү көрүп турат. Бир Алла бар, Алладан башка биздин немебиз жок. Баардыгыбыз Алладан тилейдик. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. الله.